Ассалому алейкум, кыргызстандык менин жердештерим, энелерим, эжелерим, акелерим, укелерим жана башка баардыгыңарга кайрылып кетейин дедим. Ушул келе жаткан шайлоо боюнча жашоодо көп нерсени көрдүк да. 2005, 2006, жалган айтам, 2006-жылдан бери Москвада жүрөм демем да. Убактым 14 жыл өтүп кетти. Бул убакыт өтүп кете берет. Жашоо бул ыйлап атканым менин өзүмдүн ыйым эмес, жүрөгүмдөн чыккан нерсе. Кыргызстандык туугандарым, эжелерим, энелерим, акелерим, укелерим, келечекти ойлогулачы, добушуңарды сатпагылачы, акчага алданбагыла. 10 000 сом ал, 500 доллар ал, бир күндө качанкыга жетет? 4 жылга жетеби? Кыргызстан сатылып качан түгөйт? Жакында мына, кечээ жакында мына бул болгон окуя, мен баштан өткөргөн нерселер. Бул мигрант болуп жүрүп, жашоодон баардык нерсени жоготтук да. Мен деле каалайм өз жеримде иштеп, өз жеримде жүрүштү. Мигрант болуп, мына 2016, 28-декабрь күнү, 2017ге өтүп аткан жылы мына келинчегимди жоготтум, үчүнчү уулумду жоготтум. Ушул Россияда ушу тиричиликтин айынан да. Эми бул деле Алланын буйругу. Просто жакында дагы болгон окуя, баары биз Москвада жүрсөк деле, биз мигрантпыз, биз өзүбүздүн элибизде эмеспиз, өзүбүздүн жерибизде эмеспиз. Ошон үчүн силерден суранат элем, кыргыз элим, ойлонгула. Ар кимиң өзүңдү тыйып туруп, акчаны албастан, жүрөгүңдү тандаган адамды шайла. Бир тууганыңды, башкаңды, тууган аке укең шайлаба. Өзүңдүн жүрөгүңдү ушу эл үчүн патриот, кызмат кылам деген, эртең келечекти ойлогон адамды шайлагыла, силерден суранычы. Бизде башка шанс калбайт. Эртеңки күнү жогоп каласың Кыргызстанды. Келечектеги балдарым, менин балдарым, силердин балдарыңар, неберелериңер ыйлап отурушун каалайсыңарбы? Бул арам акча, каргыш баардыгыңарга чогуу тиет. Ал бүгүнкү алган жеген 1000 сом пулуңар, 500 доллар өлүп кетсин, ошол канча күнгө жеткире аласыңар? Мына канча жылдан бери мигрант болуп иштеп жүрөбүз алыс жолдордо, бирөөнүн элинде, бирөөнүн жеринде кыйратканда жүргөн жерибиз жок го. Ошон үчүн бир нерсе кылаардын алдында ойлонойлу, кыргыз элим. Мына жакында эле болгон окуя, число экинчи, 2020, где-то 2синде болгон. Мен ушу мурунку өтүп кеткен аялыман эки балам бар болчу, алар Саратовдон келди эле чогуу мен менен. Эми бир неделяга Москвага келишкен, эми ойнотуп алып жүрөйүн деп. Үйүмдө жаткан бир убакта эле ушул случайно менттер үйгө кирди. ППС, молодой, бизден да жаш балдар. Мен айттым, ушу балдарды, эми жаш балдар, ойготпой эле, как будто өзүнүн, эми баары бир адам баласы өзүнүн законун требовать этет. Алып чыгып, эшикке алып чыгып, жаш баланы ургандай эле уруп, тепкилеп, таштап коюп кетти. Бирок өзүм жеримде болгондо, өзүм элимде болгондо мындай болбосо керек эле деп ойлойм. Бизден керек болсо элчилик деле колунан эч нерсе келбейт. Кайрылсаң а деп. Бирок кыргыз элим, биз все равно мигрантпыз, колубуздан эч нерсе келбейт. Ошон үчүн келечегиңерди ойлогула, добушуңарды сатпагыла, силерден суранам. Шайлагыла жүрөгүңөр тандаган адамды. Бирок тууганыңды, башкаңды эртең сага эч нерсе кылып бербейт. Эгер бүгүн миллиондогон акчаны жоготкон болсо, ушу Кыргызстанды сатып чогултат, ишенсеңер. Бир нерсе кылаардын алдында ойлонуп кылгыла, кыргыз эли. Мындан башка шансыңар деле калбайт окшойт го дейм. Эми мындан 4 жыл, 5 жылдан бери келет да уже. Ошон үчүн бир нерсе кылаарда ойлонгулачы, сураныч силерден. Ошо пулун албагылачы. Ар ким өзүңдү гана тыйсаң, баардык нерсе болот. Давай биримдик менен чечели. Бир эле партияны, жакшы, өзүбүзгө жаккан мындай партияны, мамлекет башкарууну ушундай жакшы кылбайлыбы. Патриот адамдарыбыз бар. Мына мен Садыр байкени колдойм, эркек адам, ошол Кыргызстан үчүн отурат да, сыздайт да. Ошон үчүн, энелер, акелер, укелер, мен өзүм Жалал болом, мигрантмын. Ушу 14 жыл, 15 жыл болуп атат, Москвада жүрөм. Эмне, мен эмне, Москвада жашоом жаман деп ойлойсуңарбы? Жашоом жакшы, кудайга шүгүр, айына табам. Бирок ошону Кыргызстанда кылсам болбойбу? Ошо Кыргызстанда, өзүмдүн жеримде, өзүмдүн элимде кылсам болбойбу, тапсам болбойбу? Болот, конечно. Просто биздикилер жегичтер көбөйүп кетти. Ошону жегенден ойлонуп атасыңарбы? Эртеңки күнү ушунун баардыгына жооп бересиңер. Бул дүйнөдө жооп бербейм деп ойлосоңор, ойлошуңар мүмкүн, ол дүйнөгө барганда жооп бересиңер. Канчалаган мына улуу, урматтуу Чубак ажы раматылыгыбыз айткан: 1 сом алсаң дагы арам, бул сенин Кыргызстанды сатканыңдын баары бар депчи. Ошон үчүн силерден суранам, албагыла, жүрөгүңөн чыкканды шайлагылачы, сураныч. Бир эле партияны шайлайлычы, сураныч. Рахмат мени ушунчалык угуп койгонуңарга. Ушул видеону көрүп, бир вывод чыгардыңарсыңар деп ойлойм, туугандарым. Мен Кыргызстан үчүн барып, мен патриот адаммын.